Assalomu alaykum ekendeşler, Malumat Kech kanalının görüşçüleri. Bugün 6 ayabr 2021 yıl. Bişkek'teki avtarnakta satılıp jatkan avtomobillar tartıp çıkaram. Bul çarlısta olsa, ol katarda turgan crossover, sedan, unalar tartıp çıkaram. Mana mol jerde Toyota Camry'den tartıp baştayın. Toyota Camry 35-nji kuzuğunda. ...2005 yılı çağırılan 2.4 abiyom. Bası 8700 dolar. Baylanış telefon nömeri. Probek 164.000 jürüptür. Bu Camry probeki azır ekin. Karopkası onday avtomat. Salonu taza ekin. Jakşı göründü. Monitoruna çeyim bar. Camry. LE komplektasyonunda. Kamera заднего вида деген опциясына чейин бар экен. Жакшы. Балансқа чыгып эстер. Мына бунун алдында эле тушунда кроссовер Honda Serbi биринчи кузуунан 96 жылы чыгарылган 2 объем басы 4200 доллар экен. Баланс телефон номери. Абалы жакшы деп жазып койтур Маалымат каасына. Салондору мындай салондон коробкасы автомат. Жакшы. Мына бунун тушунда эле серви экинчи кузуунан бул сервинин абалы жакшы көрүндү мага. 2005 жылы чыгарылган 2.4 объем басы договор. Baylanış telefon nömerleri. Что он просит, не знает? Нет, не знаю. Мына тургандар көрүп турасыздар, салону монитору бар. Отуруштары үйлөрдөн салонудагы кузууна окшош таза. Жакшы караптыр. Машиненин абалы жакшы экен. Мына мунун жаңы тушунда эле бул жерде болсо Toyota Kluger 2002 жылы чыгарылган 3 объем пробег 243.000 жүрүптүр. Мына басы 10500. Баланс телефон номерлери. Коробка автомат газ бензин деп Маалымат каасына жазып койтур. Бул унанын дагы газовый оборудованиясы бар экен. Бул Kluger обвестери менен экен. Көрүп турасыздар, обвестери менен мындай жалпак башкача көрүнө деген. Салондору. Салону кара түстө экен. Кузуудагы, салонудагы таза көрүндү. Жакшы каралган кроссоверлердин бири экен бул. Мына бул жерде электрокар. 2012 жылы чыгарылган, басы 11000 доллар. Баланс телефон номери. Электрокар Nissan Leaf. Мына салондору монитор бар, мультируль. Жакшы, азыркы замандын заманбап унааларынын бири. Мына бул тарапта Toyota Raum 2003 жылы чыгарылган. Пробег 182.000 жүрүптүр. Биз армабен басы 6500. Баланс телефон номери. Катализатор на месте деп жазып койтур. Мына мен болсо унанын салонун кузуун тартып көрсөткөнгө аракет кылам. Мына туугандар, салондору
Assalamu alaikum. Maşina ister tarta etene YouTube kanalına. Malumat kezi deyin YouTube kanal. Şef, maşinayız bol su bas kança olur, kança gelse eriz? Çilöz bol, gelişim bol. Çilöz bol. Tüşöz, tüşöz tere, cakçile. Mege, tuğandar, gördüğünüz tör salonların. Bu lunanın salonu dağı, kuzu dağı mağa taza, cakşı, karalgan. Havalı, cakşı, göründü. Balansqa çıkır ister. Ne, bu yerde daha biri. Camry. Tartayın desem, malumat kası yokken. Bu yerde. Joltan davas. Lexus LX 470. 2005 yılı çağırılgan. Bası 22500 gen. Balans telefon ömeri. Объемы торчеты. Окей, бұл Лексундағы қавалы жақсы монитор бар, салон отырыстары кожаный люктағы бар екен. Отырыстарында подогревтеріне шейін бар екен мынаның. Жақсы. Мына қазылайыншы. Мына. Бұл қатарда Lexus гибридный 300H. YouTube kanal malumat kezi degen. Pробег 147 000 жүрүп тур. 2015 жылы чыгарылган 2.5 объем байланыш телефон номери. Пробег 147 000 миль экен мага. Туугандар, бул унанын бес ключой достук деген опциясы бар экен. Ассаламу алейкум. Машинаны старта кетейин деп турган ага. Машинаны старта кетейин дейм. Так, мынакей туугандар, бул унанын салону, кожаный салон, мындай отуруштарында электроприводтору менен память сидений деген опциялары, бул жерде безопасность боюнча опциясы, мультируль. Пробег 147 000 миль. Салону таза экен, жакшы каралыптыр. Шеф, канча сурап атасыз? 24500. 24500 дейт мына. Бул жерде подогрев, вентиляция, сидений деген опцияларына чейин бар экен. Салону таза. Мага жакты. Рулунда дагы электроприводу менен. Yes. Салону дагы, кузуу дагы жакшы каралыптыр. Мына, мунун тушунда эле E55 V8 компрессор. Mercedes 211-чи кузуунда. Бул вид ачыптыр. 2003 жылы чыгарылган, объему 55, бас 15 000 доллар, байланыш телефон номери. Коробка автомат. Салоны ондай кожаный салондан экен. Көрүндү туугандар салоны. Мага жакшы көрүнбөдү күнгө чалышып. Жакшы. Мына мунун тушунда эле Саната. Пробег 156 000, 2015 жылы чыгарылган, эки объем, басы 12800 доллар, байланыш телефон номери. Газ деп жазып койуптур, бул унанын заводтон газ, газовый оборудование менен чыккан окшойт. Окей. Таза санаталардын бири экен бул дагы. Монитор.
Salon, кожаный салон. Жақсы. На мұның тұшында ле кроссовер Santa Fe. Santa Fe'nin кузуу таза, хавалы жакшы көрүндү мага. 2007 жылы чыгарылган объёму 2.2 турбо дизель, пробег 148 000, байланыш телефон номери. Басы договорная деп жазып койтур Маалымат касына. Салондору мындай кожаный салондон экен. Жакшы. Мына бул жерде гибридный Camry 55-чи кузовунда. А 2015 жылы чыгарылган пробег 116 500, 2.5 объём, басы 15 800, байланыш телефон номери. Коробка автомат, на салондору монитор бар, отургучтары кожа, комбинированный кожа, мультируль. Жакшы. Мына мунун жанында эле кроссовер Subaru Forester. Ассаламу алейкум. Ачтайын старттай кетейин деп аткан ага. Мына кетгандар 2015 жылы чыгарылган 2.5 объём, басы 15 800 экен. Байланыш телефон номери. Опциясында Touring деп жазып койдуңуз. Touring деген ал комплектациясы окшойт эбеки? Аябай көп нерселер бар. Анда салондорунда тартип көрсөтүп койду. Мына жерде без ключевой доступ деген опциясына чейин бар экен. Салондору мындай кожаный салон, отургучтарында подогревтери менен. Мына тагандар салону таза, жакшы каралып тур, мультируль опциялары. Коробка. X-mod дейт мындай опциялар экен да анда. Электробагаж дейт, багаждагы кнопкадан ачылып жабыла деген. Бул унанын кузуу, салону, абалы жакшы. Жакшы караптыр. Жаңы келди дейт. Биринчи базар чыгыптыр. Канча жыл кулан чыгып машинаңыз? 15 жыл. Канча пробег, канча болуп калды? 100 канча миң. 100 канча миң. Басычы канчага келсе айдап кетет унаңызда? 15 800 сурап атабыз. Анан түшөбүз э? Түшөбүз. Жакшы. Мына келе жаткандар, кроссовер тартылды. Мына мунун мын жакта жол тандабас Range Rover. Бул Range Rover дизельный Range Rover'лердин бири экен. Басы 19 500. 2011 жылы чыгарылган. Байланыш телефон номери. Объёму жазылбай калыптыр тилекке каршы. Салондору мындай кожаный салон. Көрүнүп атат анда салондор. Монитору бар, мультируль, рулун да болсо электроприводтору дагы бар. Жакшы. Байланышка чыгып эстер, туугандар, видео лайк басып, канага таанысыздар.